Karakolda Orolsa jarandığı bar 40 üyblödön koronavirus illet anıktaldı. Bu turalı Azattıkka Ысык-Көл Облустук Администрациясынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда бир үйблөдөгү коронавирус анықталған 86, 43 жана 12 жаштагы 3 тургун обсервацияга алынды. 5 июнга караган түнү алардын биринин эти ысып аймактык дарыгерге кайрылган. Бул үйблө жашаган көп кабаттуу үйдө карантинге алынарын Азаттыкка Каракол мэриясынын кызматкерлери кабарлашты. Жергиликтүү бийликтен маалыматына караганда ооруга чалдыккан үйблө Кыргызстанга Оройсадан бир жыл мурда келген. Акыркы айларда Каракол шаарынан сырткары чыккан эмес. Ороз айткыны Оштон келген конокту тосуп, ак суунун тоолорун көрсөтүп келишкен. Соңку 2 жумалык тоонугуудан кийин бул аймакта коронавирус 4 июнда 1, 5 июнда 3 кишиден табылды. Атамекендик компанияларга бетқап жана антисептиктерди чыгарууну эртерек баштоого көмөктөшүү зарыл. Бул тууралуу республикалык ыкчам штабтын жыйынында айтылды. Ага ылайык тиешелүү тапшырма мамлекеттик органдар менен жергиликтүү бийлик органдарына берилген. Ошондой эле үй карантинин сактоо, коомдук жайларда дезинфекция иштерин жүргүзүү маселелери талкууланган. Бишкек мэриясы калаанын бардык базарларында бирдиктүү стандарт киргизилгенин билдирген. Ага ылайык мекеменин жетекчилиги санитардык талаптардын сакталышы үчүн жоопкерчилик алат. Пандемия шартында иштеп жаткан балабакчаларда усулдук ыкмалар өзгөртүлүп, тарбиячылар окуутуудан өтөт. Бул турасында билим берүү жана эл министрдин орун басары Надира Жусупбекова республикалык штабтын жыйынында айтканын өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Ал тиешелүү алгоритм иштелип чыккандыгын, санитардык эпидемиологиялык талаптар бекитилгенин баяндаган. Билим берүү жана эл министрлиги COVID-19 улам ата-энелерге балдарды өтө зарыл шартта гана балабакчага жөнөтүүнү сунуштап жатат. Эске сала кетсек, пандемия башталганда кооптуулуктан улам жабылган балабакчалар акчылар алгоритмге ылайык 5 июндан тарта иштей баштары айтылган. Ош облусуна караштуу Туран кичи районундагы Акбура Араван каналына 1973 жылы туулган аял чөгүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырлар министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык жерине тартылган куткаруучулар маркумдун сөөгүн суудан чыгарып туугандарына өткөрүп беришкен. Жалпы 4 куткаруучу тартылган. Чүйдүн Сокулук районуна караштуу совхоз Фрунзе айылында жол кырсыгынан бир аял каза болду деп билдирди өзгөчө кырдаалдар министрлиги. Эске салсак, совхоз Фрунзе айылынын жолунда болжол менен 11:00 чамасында чөп тартып келе жаткан КамАЗ Toyota Avensis менен сүзүшкөн. Кырсыктан бир аял көз жумуп, 5 киши ар кыл жаракат алган. Алардын арасында 52 жаштагы эркек киши жана 1980, 68, 60 жылы туулган 3 аял менен ымыркай бар деп айтылат маалыматта. Өзгөчө кырдаалдар министрликтин 4 куткаруучусу автоунадан сүйүктү алып чыгып, тез жардам кызматына өткөрүп берген. Кыргызстандын бардык чек ара аймактарында абал тынч, бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы билдирди. Белле кетсек, бүгүн интернеттин кыргыз сегментинде чек арада кайрадан чатак чыкты делип, массалык башаламандык болуп жаткан видео тараган. Социалдык тармактарда жана айрым ЖМКларда чек арада чыр чыгып, кагылышуулар болду деген маалымат чындыкка туура келбейт. Видео кыргыз өзбек чек арасында 2020 жылдын 31 майында тартылган деп айтылат билдирүүдө. Мамлекеттик чек ара кызматы коомчулукка жалган кабар тарап кетпеш үчүн бардык маалыматты расмий такталгандан кийин гана берүүнү өтүнөт. Мурдагы башкы прокурор Аида Саляновнын иниси Уландын өлүмү боюнча сот аяктап калды. 5 июнда маркумдун тууганы Чынар Турдалиева Азаттык радиосуна билдиргендей, жарыш сөз бүтүп, прокуратура эки соттолуучунун өмүрүн аягына чейин эркинен ажыратууну соттон суранды. Эми соттолуучулардын өзлөрүнө акыркы сөз берилгенден кийин өкүм чыгат. Кийинки отурум 3 июлга берилди. 42 жаштагы Улан Саляновду 2017 жылы 6 ноябрда Бишкектин четинде жайгашкан Көкчар конушундагы үйүнө кирип атып кетишкен. Ишти Бишкектин 1-май райондук соту 2018 жылы сентябрда карай баштаган. Кыргызстанда бир топ саясатчылар жаңы дем деген ураан алдында стратегиялык өнөктөштүккө бириккенин парламенттик шайлоого чыгуу аттанарын жарыялашты. 5 июнда кабыл алынган меморандумга Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев, Жанарбек Акаев, Рыскелди Момбеков, Тилек Токтогазиев жана Азамат Темиркулов кол коюшту. Алар бул альянс шайлоо алдындагы гана долбоор эмес экенин, максаттары узак мөөнөттө экенин айтып, негизги максаты келе жаткан парламенттик шайлоого катышуу жана жаңы күч катары элдин ишенимине ээ болуу экенин белгилешти. Кыргызстанда 310'dan aşık internet дүкөн иштейт. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Дастан Догоев билдирди. Ал санарет технологиялар экономиканын ар кайсы тармактарына кирип жатканын айтып өттү. Электрондук төлөмдөр багытында 11 электрондук капчык иштеп жатат.
Аларды колдонуучулардын саны 2 миллиондон ашты. Республика боюнча 310 ашык интернет дүкөн иштөөдө, деди ал. Ош облусундагы Ош аэропорту менен Ысык Көлдөгү Тамчы аэропорттор ортосундагы авиакаттандарды 15 июндан тарта ишке киргизүү пландалууда. Бул тууралуу өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Акылбек Осмоналиев брифингде билдирди. Анын айтымында 1 июндан тарта Ысык Көл облусундагы туристтик субъекттердин иштөөсүнө уруксат берилген. Бирок ага карабай даярдыктар жүрүүдө. Туристтердин агымы 20 июнь жана 1 июлдан тарта келе баштайт. Облус аймагында туристтерди кабыл ала турган 492 субъект бар. Алар 127 пансионат, 7 санаторий, 192 мейманкана, 119 конок үйү, 13 хостел, 19 балдардын лагери жана башкалар, дейт ал. Осмоналиев Ысык Көлгө кире бериштеги посто мурдагыдай ар бир жаран катталбай турганын айтат. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 3965 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 91 учур катталган. Ал эми 73 бейтап индеттен айыгып реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. Белге кетсек, Өзбекстанда карантин 15 июнга чейин узартылып, учурда өлкөдө 3965 адам индет жуктурса, анын 3087 айыкты. Ал эми коронавирус жуктурган 16 бейтап казы болду. 862 бейтап ооруканаларда дарыланууда. Өзгөчө кыргалдар министрлиги аба ырайына байланыштуу шашылыш билдирүү таратты. Ага ылайык, өзгөчө жылдын 5 июндан 10 июнна чейин Кыргызстан аймагында туруксуз аба ырайы күтүлөт. Мезгил менен жаан жаап, күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы мүмкүн. 5 июнь күнү күндүз, 6-7 июндарда Чүй, Ысык Көл, Нарын облустарынын кээ бир райондорунда, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынын тоо этектеринде жана тоолуу райондорунда 8-9 июндарда республиканын кээ бир аймактарында жаан-чачын каттуу жаашы күтүлөт. 5-6 июндарда айрым жерлерде мөндүр жаашынын ыктымалы бар. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, кээ бир райондордо 17-22 метрге чейин жетиши күтүлөт. Абанын температурасы төмөндөйт. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, унаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутаттар президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзам долбоорун жактырып, экинчи окууда колдоп беришти. Эске салсак, буга чейин төрага Дастан Жумабеков пандемия кырдаалына байланыштуу шайлоо белгисиз мөөнөткө жылдырылышы мүмкүн экенин айткан. КСДПчы депутат Дастан Бекешев коронавируска байланыштуу парламенттик шайлоону жылдырууну же үгүт иштеринин форматын өзгөртүү керектигин бүгүнкү жыйында кайра көтөрдү. Жаңы форматка өтсөк, онлайн режимде массалык маалымат каражаттар аркылуу агитацияны кылсак, кээ бир талапкерлер өзүнүн офиске чакырып, ушундай агитацияны кишилерди мындай чогултуп агитацияны кылышы мүмкүн. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, биз биргеликте президент, премьер-министр, жогорку кеңеш, коомчулук, саясий партиялар бир чечимге келиш керек. Деген менен эл өкүлдөрү талкуулаган негизги маселе чек ара чыры болду. Депутаттар 31 майда Кадамжайдын чечими айылы менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылынын ортосунда булак талаштан катуу чыр чыккан. Чатактан Кыргызстан тараптан 25 адам түрдүү жараат алган. 2 адамдын абалы оор. Өзбекстан 187 жараны жарадар болгонун кабарлаган. Аталган маселе боюнча депутаттар парламентке биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновтун келип маалымат берүүсүн талап кылышты. Жолошуда болгон бизге коюлган талаптарды, биз аларга койгон талаптарды ачык эле бул жерде Кубатбек айылыш айтып койсоңуз, алардын вице-премьери мына өзүңүз да көрүп атсаңыз керек, жалпы элдик чогулушта туруп алып, Сок Рыштан жолун ачып берет, кыска мөөнөттүн ичинде ачып берем деп сөз берди деп атат. 2 июнга караган түнү Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Эски Таш айылында аңчылык куралдан атылган октон кыргызстандык жаран жарадар болгонун расмий маалымдаган. Депутат Улукбек Ормонов чек ара маселесинде чабалдык кылган вице-премьер-министр Акрам Мадумаровдун ишине нааразы болду. Ушул областта губернатор болуп иштеген киши маселелерди, чек ара маселелерин жакшы билет деген ниетте аябай колдогон элем. Бул тандоону туура ушул чек ара боюнча вице премьер азыр ушундай адам керек, маселени түшүнгөн, сүйлөшөөрө катышкан адам деп. Тилекке каршы мынабу мага келген жоопторду окуп олтуруп, мен ошол оюм туура эмес экендигин түшүнүп атам.
Түшкү тыныгуудан кийин чек ара маселеси боюнча парламентке биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов келип маалымат берди. Буга чейин социалдык тармактарда видео тарап, анда Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Арипов кыргыз өкмөтү Сох Рыштан жолун ачууга, өзбектерге жайыт маселесин карап берүүгө убада бергенин айткан. Ошондой эле кыргыз өкмөтү Өзбекстандан кечирим сураганы жөнүндө маалымат тараган. Депутат Закир Шарапов аталган маселе боюнча Бороновтон ачык маалымат берүүсүн талап кылды. Кубатбек Айылчыбыз, ушуну ачык эле мына ушул жерден өзүңүздүн оозуңуз менен айтып коюңузчу, ушу элге сиздин мындагы биздин элдин арасында жүргүзгөн ошол жердеги берген маалыматыңыз ушул жерден да айтып койсоңуз эл дагы мындай көңүлү тынчып калсын. Ал жердеги сүйлөшүүлөрдүн негизги максаты 31 майдагы болгон эки элдин ортосундагы жаңжалды басуу болгон. Негизинен чек ара маселеси баарыңыздар жакшы түшүнөсүздөр. Биз башка мамлекеттер менен сүйлөшүү үчүн дагы бизде ушул кароодо кээ бир маселелерди биз жабык иретинде караганыбыз туура эле болот экен деп ойлойм да. Ошон үчүн рахмат анда жабык. Ошентип чек ара маселеси жабык эшик артында каралмай болду. Ал эми төрага азыркы парламентарийлердин ишине бүгүнкү күндө көңүл бурулбай жатканын, бирок убагы келгенде баа берилерин айтты. Жогорку кеңештин депутаты болуу оңой эмес экендигин парламентаризм күнү менен эл өкүлдөрүн куттуктап жатып билдирди. Бул жерге эл өкүлү болуп келиш же элдин добушун алып 6 партия, 6 фракция келиш бул оңой нерсе эмес. Мунун баардыгы мыйзам менен камтылып, ушу элдин ишенимине жетип, элди ишендирип өзүнүн программасы менен, платформасы менен элге берилген убадаларын аткарабыз деп мына элдин ишеними менен биз бүгүнкү күндө өзүбүздүн кызматыбызды, вазифабызды аткарып келебиз. Жумабеков 6-чы чакырылыштын депутаттары 5 жылда эбегейсиз чоң иштерди жасаганын айтып, анын ичинде 28 жылдан бери чечилбеген бир нече социалдык маселелер боюнча мыйзамдар кабыл алынганын белгиледи. Ошондой эле саясий токтомдорду жактырып, мамлекеттин өнүгүшүнө чоң салым кошконуна токтолду. Бирок төраганын бүгүнкү куттуктоо сөздөрүнө, жогорку кеңештин жетишкендиктерине коомчулук кошулабы өзүнчө маселе. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.